Быйыл айрым айыл чарба продукциясына болгонба өтө эле төмөн көрсөткүчтө болуп дыйкандардын мээнетин акы эти кайтпай жатат. Айтсак картошкага болгонба быйыл 5 сомдон 7 сомго чейин болсо, былтыр ушул эле малда 8 сомдон 10 сомго чейин болчу. Албетте бул эл этиктери үчүн өтө эле ыңгайсыздыктарды жаратып, капчыгына каршы терс таасирин тийгизүүдө. Өлкөнүн жарандарынын жалпы санынын 67% эле тургундары. Өлкөбүз агрардык өлкө болгондугу менен айыл чарба министрлиги миңден ашуун штаттык бирдиги менен эмне иш алып баргандыгын көбү деле түшүнө бербейт. Бул мекемеге карата айтылган сындардын аягы жоктой көрүнөт. Калыбына келтире албайт да ал айрым өзүнүн продукциясын. Өкмөт өзүнүн чыгарган продукциясын оценка кое алат. Быйылкы жыл дыйкандар үчүн өтө эле оор жылдардын бири болуп турат. Өз маңдай тери менен өстүрүп чоңойткон азык түлүктөргө болгонба быйыл алар мерчемдеп үмүт кылгандай эмес. Бүгүнкү күндө базарда түшүмүн чоң жүк ташуучу уналар менен жыйнап алып келип сата албай турган дыйкандар жеке ишкерлердин саны арбын. Аталган азык түлүккө баа төмөн болгон учурда дагы кардарлар өтө эле аз. Баанын быйыл кескин түрдө төмөндөп кеткендигин мындагылар мамлекеттик ишканалар тарабынан быйылкы жылы тендер өткөрүлбөй калгандыгынан көрүшөт. Буга чейин аскердик бөлүктөр, мектеп, бала бакча сыяктуу мекеме жайлар дыйкандардан жеке ишкерлерден продукция алып турган болсо ал белгисиз себептерден токтоп калган. Тендер өткөн жок, былтыркы эле остаткаларын гана берип атат. Тендер эч ким тендер алган жок. Тендер бүт базардан алат. Башка жактан барып ала албайт. Тендердин жоктугунан могу картошка туруп калды. Основной бизден тендер алчу. А покупателдер сезон убагында эле алат. А базарчиктерде алып саткан сенаны көрүп алып эле айтып атат. Дыйкандар могу кичинекей базарчиктеги сенаны көрүп айта берет. Алар деген бир мүшөк алып кетет, үстүнө 5 сом 6 сом кошуп отурат. Ал бир мүшөктү бир күн кечке сатат. А оптовойда 1 сомдон 80 тыйындан 50 тыйындан ашып кошо албайбыз биз. Быйыл баа бир гана картошка эмес, дагы бир далай айыл чарба продукциясына төмөн. Эгерде былтыр дал ушул малда сарымсактын 1 килограммы 150 сомдон 200 сомго чейин болсо, учурда ал 20 сомдон 50 сомго чейин. Пияз болсо былтыр 20 сомдун тегерегинде болсо, учурда анын баасы дүңүнөн 6 сомдон 9 сомго чейин гана. Бул болсо алгач эле баба дыйкандардын капчыгына урат. Кумарбек Мусаев 15 күн мурун токмоктон 30 тонна пияз алып келип алып, жарымын гана өткөрүүгө үлгүргөн. Буга чейин ал мындай көлөмдөгү продукциясын ашып кетсе 3-4 күндө өткөрүп көрүп коюп кайра артка кетчү. Быйыл анын үстүнө Казакстан Россияга дагы продукция чыгаруу орчундуу болуп, баа саясатына кескин түрдө терс таасирин тийгизип отурат дейт ал. Биздин чоңдорубуз дагы жакшы эме менен жакшы эме эле чет өлкөлөргө, Россияларга экспорт кылып чыгарып берсе, бизге да соодабыз да көтөрүлөт. Дыйкандар дагы мээнети акталат. Жакшы болот эле ошо базардын ошо эмеси дагы жакшы эме болуп калат. Эми келген эмебиз көп эле расходко чыгып кетипат биздинчи. Жол киребиз бар. Ушул жерден ушу грузда иштеген балдарга төлөп берип калабыз. Ушу күнүмдүк берде турганыбыз расход. Ар нерсебиз расходко чыгып кетет. Мээнетибиз биздики да акталбайт да. Түзүлгөн жагдай менен таанышууну эп көргөн президент кечээ күнү айыл чарба министри Нурбек Мурашевди кабыл алып, маселени чечүү боюнча бир катар тапшырмаларды дагы бергендиги, абал жөнөкөй эмес экендигинен баа берет. Министр учурда картошканы жана башка продукцияны экспорт кылуу боюнча Өзбекстан, Россия, Казакстан, Тажикстан менен сүйлөшүүлөр жүрүп жаткандыгы тууралуу маалымат берип, президенттин тилин табууга аракет жасады. Анализдерде дагы былтыр ушул октябрь айында бир аз төмөн болгон, 8 сом 10 сомдун ортосунда. Быйыл дагы божомолубуз биз маалыматтар боюнча ноябрдын 15-инен кийин баалар өзүнө келет деп биз божомолдоп атабыз. Урматтуу Жанбек Алканович, так кыска жооп берсеңиз. Билбесем билбейм деп айтыңыз. Болжомолдоп айтпаңыз. Билим калып атат. Сиз болжомолдоп айтып атканыңыз. Ал эми бүгүн жогорку кеңеште дал ушул министрдин орун басары Жаныбек Керималиев парламенттик жыйынга даярданбай келип, депутаттардын суроосуна өйдө төмөн сүйлөп отуруп, мындайда токтоолугу менен айырмаланган төрага Дастан Жумабековдун дагы ачуусун жаратып, ал чиновникти жаш баладай эле урушканга аргасыз болду. Бул жерден өтпөйт сиздин мурунку историяларыңыз. Андай болсо. Өтпөйт сиз анткы калып айтпаңыз. Сиз биринчи далилдеп келиңиз андай болсо. Ошол үчүн департаменти мына колго алып же нары кылыш керек же бери кылыш керек үрөөнүн департаменти. Эске алабыз. Эске албайсыз, текшериңиз. Мага сунуш менен бериңиз аны. Министрге айтып барыңыз. Төрагынын чиновникке карата сын пикири жүйөлүү эле болгон сыяктуу көрүнөт. Себеби министрдин орун басары үрөөндөр боюнча берилген суроолорго так жооп бере албагандыгы, аз келгенсип жыйынга кечигип келип, жоопторунда кетенчиктеп жыйынга эч даярдыксыз келгендиги ачык эле көрүнүп турду. Ошол алып келинген келаткан үрөөндөрдү биздин фитосанитардык службабыз карап атат. Базарларда кайсыл жерден карап атасыздар? Чек арадамбы же огородуна барып тигип салган эң карап атасыздарбы? Кайсыл жерден карап атасыздар? Ишкер алып келди, огородунда тикти 10 гектаргача ал чыкты, анан ал өзүнүн аракетин кылып Казакстанга, Өзбекстанга, Россияга сатып атат. Силер барып эмнеге тиктиңер деп кандай аларга кандай жаза колдонойюн деп атасыздар?
Айта кетсек, 2017 жылы картошка 83200 гектарға айдалған. Быйыл 84500 гектарға айдалып, түшімдің жалпы көлемі 1,5 миллион тоннаны түзген. Ал эми үрөндөр бойынша келерки жылға жүгөрінің үрөнінде мұқтаждық жаралышы бол жолдонуда. Данияр Өсөров, Калсакибаев, Нурньюз, Бишкек.